Навальный! Навальный! Кече 21 апрельде Орусиянын бир катар шаарларында 3 жумадан бери абакта ачкачылык кармоо турган оппозициячы лидер Алексей Навальный тарапташтары анын бошотулушун жана ага медициналык жардам көрсөтүлүшүн талап кылып чыгышты. Бирок нааразылык акциянын жыйынтыгында экимде жараан кармалды. Алгач эле ошол күнү эртең менен Навальныйдын басмасөз катчысы Кира Ярмыш жана анын жакын өзөңгүлөштөрүнүн бири коррупцияга каршы күрөшүү фондунун юристи Любовь Соболь кармалган. Бирок алардын кармалган себеби ачык айтылган эмес. Я нахожусь на территории ОВД Донского района города Москвы. Меня не запускают внутрь здания. Мне не объясняют причину моего незаконного удержания в микроавтобусе на территории ОВД. Задержанием это назвать нельзя, потому что нету ни протокола задержания, ни протокола доставления, ни одной бумаги мне не показали. Мне не представились, не назвали причину конкретно, почему меня задерживают. Задержали меня в 10 часов утра, вот сейчас уже почти час, то есть фактически через 10 минут по закону я должна быть отпущена, потому что мне нельзя удерживать более 3 часов, так как у меня есть малолетний ребенок до 14 лет, соответственно, таких людей нельзя удерживать по административному правонарушению более 3 часов. Ал эми кечке малгана Навальныйдын басмасөз катчысы Ярмыш элди мыйзамсыз митингге үндөгөн үчүн 10 сутка кармалганы, ал эми Соболь бошотулганы маалымдалды. Бирок дал ушул окуялар болуп жаткан маалда Орусиянын президенти Владимир Путин мамлекеттик думада элге кайрылуу жолдоду. Анда Путин Орусиянын коопсуздугуна коркунуч келтирүүнү максат кылган чагымчылдар буга чейин болуп көрбөгөндөй катуу өкүнүп каларын эскертти. Белгилей кетчү жагдай, Навальныйды колдогон акция бир гана Орусиянын шаарларында эмес, бизде Бишкекте Орусиянын Кыргызстандагы элчилигинин жанында да өттү. Анда жарандай тиз Умай Арыкова Навальныйга боштондук деген плакатты көтөрүп чыкты. Эске салса, 44 жаштагы Навальный Германиядан дарылануудан келери менен 17 январда кармалган. 2 февралда Москва соту Навальныйды Ивроша иши боюнча шарттуу жазасын катаалдаштырып, дээрлик 3 жылга кескен. Ал эми мындан улам саясатчынын камалышына каршы чыккан миңдеген адамдар кармалган. Навальный буга чейин орус билигинин аёосун сындап келаткандардын бири. Тагырагы Навальный бийликтеги бир катар жетекчилердин жемкорлук иштерин өз иликтөөлөрү аркылуу ашкерлеп, Владимир Путин баштаган бийликти кескин сынга алып келген.